Кыргыз деген кылым кезген калк эле. Кыргызымда Чыңгыз деген бар эле. Кыргыз атын таанытып бүт ааламга, кыргыз үчүн Чыңгыз өчпөс шам эле. Жамилаң жапжаш бойдон дагы калды. Жактырат окурмандар Даниярды. Кыпкызыл бышкан бойдон алмаң туруп, кыялбай таштап кеттиң сен буларды. Кетем деп кейип кечип ойлодуңбу, калтырып эли журтуң, курбуларды? Таш боор ажал алып кетти Чыңгызды. Таш түшкөндөй кайгы басты кыргызды. Толгонайдай боздоп нечен энелер, тоо көчкөндөй санаа басты кыргызды. Өзүңдү тирүү сезип жүрөт журтуң. Өзгөчө көңүл бөлүп чыгармаңа, дүйнө таанып билген атың калды, дүйшөнүң бетме бетиң кызыл алма.